сүйіктіу кезетіңіз Супер инфоның жаңы санында. Ильяз Абдразақов, үч аял емес, бир аялды эттей албай жатам дейді. Азыр просто шарт андай емес. Назира Бердугулова, сулулугумдан Курманжан датканын ролин ойнобой калдым дейт. Күремдин ролиндагы Мерьем Үзерле, сериалдан кеткен соң өз жанын кыймакчы болгон ба? Насыбай тукумсуздукка алып келеби? Не болбосо мындайча айтканда импотенцияга алып келген. Бекборбиев, Бакиевтин туулган күнүнө барып ырдадыбы? Гезитти сык кесимде окуп, ырахат алыңыз.